Assalamu alaikum достор. Сіздерге разгон кылып аткан аккаунтуну көрсөтөйүн. Жаңы эле могу GBP USD валютный парасын анализдеп жатат элем. Негизи бул жерде эң сонун позиция болчу, уверенно даже на повышение алса болот болчу. Ошол валютный параны жаңы эле Pocket Option жабып койду достор. Pocket деген ушундай ушинтип уверенный моменттерде валютный парасын чыгып коет. GBP USD жабык. Так, бизде саат азыр эртемеңки саат 11:20 болуп атат, 29 апрель. Жарым саат мурундар эле уйкудан турдук достор. Так, AUGPY валютный парасын көрөлү. Жо биргеликте азыр крупный сделкаларды совершать этебиз достор. Так. Так, бизде повторный тест болгон, караңыздар, үстүнкү уровень повторный тест болгон, бирок уверенно 4 саат бою түшкөн. Азыр жаңы 4 сааттык свеча ачылып атат. Бул значит дагы максимально ылдыйкы уровеньдерге чейин максимально ылдыйкы уровеньдерге чейин бул азыркы чакта тест кылышы мүмкүн достор. 1 сааттык таймфреймди ачып көрөбүз. 1 сааттык таймфреймди ачсак, мурдагы 4 сааттык таймфреймден акыркы 2 свечасын көрдүңүздөрбү, уже өйдөгүсү кайраган экен. Значит, бул уже ылдыйкысы тест кылып бүткөн достор. Тест кылып бүткөндөн кийин биз бул жерден на повышение сделки издейбиз. Бул жерден даже уверенно AUGPY уже көтөрүлүп кетиптир достор. Так, давайте 8 минутка киребиз и $300 ачылайлы. Так, кетти достор. Жакшы момент болду. Кичинекей коррекцияны кырмадык. Так, Еврокат валютный парасын да көрөбүз. Еврокат 5 минуттук таймфреймде караңыздар, аябай волатильно. 5 минуттук да болуп турат, 5 минуттук да. Так, бул жерде болсо достор, өйдөгөстө бул дагы повторный тестке кетиши керек достор. Эми мынакей мисалга алып карасаңыздар достор, мурда падение болгон, 1 сааттык таймфреймде турат азыр. Ошондо 5 саат бою түшкөн, 5 саат бою 4 объем тең төмөндөп кеткен достор. Андыктан биз азыркы чакта дагы 5 минуттук да ачабыз дагы и на повышение сделки издейбиз достор. Так, мышка жок, мактын тачы менен кийичинен неудобныйраак болуп атат. Так, бул жакта эле келип калыптыр уже предельно достор. Себептен караңыздар, 5 минуттук таймфреймде да уже объемдор төмөндөгөн. И биз бул жерден консолидацияны өйдө жака алышыбыз керек достор. Андыктан берде кичине рискованныйраакпен $150 на повышение ачайын. Так, 5 минут эле. Шу кеттик $150. AUGPY сделка турат. Так, GBP GPY көрөбүз достор. GBP GPY да алып турган болсок, 4 сааттык таймфреймде бул кандай позицияда турат? Повторный тестке келген экен, 4 сааттык таймфреймде уже мурдагы свеча менен тест кылган экен достор. Объемдор слабыйлап баратат. Так, тут неизвестно, короче, ылдый кетеби, жөйдө кетеби. Ауткатты көрөлү. Ауткат. Так, 1 сааттык таймфреймди ачып көрөлүчү. 1 сааттык таймфреймде болсо, мурдагы 2 свечаны да неметкен экен. Бул жанагындай эле ауткат, жанагындай AUGPY беле, жанагы пара. Ошондой эле экен достор. Мурдагы позицияда ошондой болчу. Берден эле на повышение алып салсак болот достор. 8 минут алып салсак болот, кичине уверенныйраак кириш үчүн 8 минуттага. Давайте $150 кетух. Так, ошону менен бизде 3 валютный парада сделка болду. GBP GPY'ди көргөнбүз, GPY'ди. Так, AUD-USD'ни да байкап көрсөк болот экен. AUD-USD
Бул жакта азыр бизде чисто по крупному чоң риск менен мен разгон кылып беришим керек болду. Катталуучубуз өзү айтты, даярмын деп. Даярмын ушундай торговля деппи. Биз торговля кылып жатабыз достор. Так, 1 сааттык таймфреймде бул жерде эле жанагындай позицияда экен, көрдүңүздөрбү? Out USDдегидей. Ой, то есть out каттагыдай. Так, ушул жерде рисковать этип на повышение алайлычы достор. Так. Дагы $300 менен рисковать этели. 8 минутта на повышение кетти. Эми көтөбүз достор. Көтөбүз. Видеону возможно бат-баттан кылып, же ушул боюнча эле киргизем, видеону бат-баттан да кылып жазбайм. Монтаж жок бул. Бул жактан сиздерге жабылайын деп келаткан позицияларды ачып көрсөтүп турам достор. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. Say my day's a number, but I keep waking up. Know you see my text, baby, please say something. Wine by the glass, I'm at a cheapskate, huh? Niggas gotta move on my release day, huh? Bitch, this is fame, not clout. I don't even know what that's about. Watch your mouth. Baby got an ego twice the size of the crib. I can never tell a shit, it is what it is. Said what I had to and did what I did. Never turn my back on everything, God forbid. Virgil got a paddock on my wrist, doing front flips. Giving you my number, but don't hit me on no dumb shit. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. It's cool, man. Got red bottles on. Life is good. Так, еврокат сделка жабылып калыптыр го, я. Еврокат сделка. Минус болуп калыптыр еврокат. Так, out GPY да көрөлү, out GPY да көтөрүлүптүр, out cut дагы да көтөрүлгөн, out USD да көтөрүлгөн экен. Out GPY баарда 72% экен достор. Так, күтөбүз. Out GPY 17 секунд калды сделканын жабыларына. 14 секунд. Ол жеринде көрүнүп турат, карасаңыздар болот билбегендер үчүн. 5, 4, 3, 2, 1. Блин, возврат туруп койдум, мейли. Ладно,
Тиякта бирөө минуска кеткен экен, могу эки жабылса минусту да жабышы керек по идее. Эсептеп көрөбүз. $4100 болгон болуш керек эле, жаңылышпасам. Water life's good дейт го. Маларды да коюп коеюн, О, ауткат кетти. Аудио изи деле кетти. Уверенный плюстар іздеп болот. Ошондо азыр бирөөсүнөн $602 болот экен, плюс бирөөсүнөн 516. Ошондо экөө биригип $1118 болот эте. $1100 кошо турган болсок, буга $4418 болот экен. Жакшы, эң жакшы плюс болот экен достор. Примерно ушундай эле мен биргирем, анализ кылып сделкаларды ачам. Максимум бир 10 сделкага чейин ачам достор. Только официалдуу параларда OTC, MOTC дегенин бардыгы казино жана сливщик достор. Мен мурда видеолордо эле айтып келгем. OTC бул силер жанагындай ринго казино ойногондой эле чынында келгенде. Бул немен болсо, покетти да бинарный опцион, бул казино, анан анау мынау дешип алат негизи. Бирок на самом деле бул ауткат официальный паралардын бардыгы дүйнөлүк котировкадан алынат. Дүйнө жүзүндөгү фондовый биржанын котировкасынан алынат достор. Бу жерде максимум ошол казино дегени адамдар азартка кирип 5 секундалык торговлялар болот го OTC'де, 5 секунд, 3 секундалык. И ошонун аркасынан эле казино дешет. Мен негизи өзүм OTC'де казино кылбайм достор. Болгон андай учурларым, ойночумун, сделкачумун OTC'де, бирок мен көпчүлүк жакта официалдуу параларды сунуштайм да достор. Так, көрөбүз. Так, ауткат уже плюска кетип жаткан чагы достор. Буюрса. Так, 12 секунд калат сделканын жабыларына. Уверенный плюста достор турабы. Тигил деле AUGPI деле плюс болмок болгондо кичине могул жерден коррекция кылбадыбы. Так, бул деле уверенный плюс болмок. Так, ауткат плюс. Out USD-ни көрөлү, out USD-нин жабыларына 56-55 секунд калат достор. Ушул сделканын жабылганын күтөйүн дагы. И бул видеону мен ушул боюнча эле салам, лайв торговля сыяктуу да болуп. Монтаж кылбайм, жакындатпайм, алыстатпайм. Ошол боюнча эле YouTube'га кирет. И уже андан кийинки видеолорун дагы ушул разгон кылып көргөзүп берем. Да, 3 күн разгон кылам. Бул жанында бат-бат көрүшүп жүргөн катталуучубуз болчу. Бат-бат көрүшүп да турчубуз. Өз алдынча да чоң-чоң суммалар менен торговля кылчу. Примерно мен закрытый каналымдагылар билет болуш керек бул адам тууралуу. И азыркы чакта $1300 салып берген. $1300 салып берген. 14 секунд калып турмун. Сделканын жабылганын күтүп коелу. И мен силерге көргөзүп берем историяларын. Да, 3 күн разгон кылып берем и 3 күндөн кийин уже аккаунтун беребиз достор. Так, бул жерде уверенный плюс. Финансы, история и пополнение. Пополнение караңыздар. $1300 пополнение алган достор. $1300. $1300 пополнение алган и өзүнүн балансында да $200 $300 да акчасы бар болчу. В общем, бир $1500 тегерегинде баштаганбыз разгонду достор. Ошондо бир где-то примерно $3000 плюста жүрөбүз азыр. 2 күн ичинде, грубо говоря, 2 күн ичинде. Бүгүн 3-чү күнгө өтөт. 2-чү күн, 3-чү күнгө өтөт достор. Так, кийинки разгон видеону салам достор. Бул видеого комментарий калтырып лайк баса кетиңиздер. Алдыда дагы көптөгөн маалыматтарды айтып, көптөгөн жыйынтыктарга жолдойбуз достор, буюрса иншалла.